Өткөндө кышында эсиңердеби, мен бир видео чыгып, Токмоктогу квартирачылар боюнча. Ошол видеом эффект болду, мощный эффект болду. Көп результат чыгарганда бул видеодо эффект чыгарды, результат чыгарды. Ошо жерде недоразумение болду. Ошол жакшы жыйынтыкталды менин видеомдон соң. Бияк киши 9000 доллар бермей болду, а бияк киши болсо квартираны өткөзүп бермей болду. Андыктан сөздү өздөрүнө берейин, сүйлөп коюңуз. Пришли к мировому соглашению, я отдаю 9 тысяч долларов, Чулпакбаева Бурулсун эже мне переоформляет квартиру. Бурул айтыңыз. Биякта күнөөсү деле жок экен. Бул акчаны бериптир, ортодон бирөөлөр ошол, айтыңыз өзүңүз. Ооба, мен тактап айтып коеюн дедим. Биз Жамгырчиевалар менен мировойго келдик, анткени ошол убакта булар берген акча мага жетпей калып, анан соттошуп калганбыз ортодон. Ошол киши табылып, Россиядан келип, акчаны берип Жамгырчиеваларга, Жамгырчиеваларга мага мен менен карызын толук расчеттошуп, өздөрүнүн үйүн өздөрүнө чыгарып алышты. Мен өзүмдүн акчамды алдым. Бул жерден түшүнбөстүк болуп кетиптир да. Все, түшүнүктүү. Ошол правоохранительный органдар чече албаган чиеленишкен маселени мен чечип бердим. Мен видеом чечип берди. Все. Ырасыңар да? Рахмат. Ырасыңар да? Ыразы. Ырас болсоңор болду.